Eki baş duacılar kaylanan bu korrupsiyanın bir başın geçse, kayra ikinci baş ösüp, böyle doktor oynayalım. Korrupsiyanın ayıqışkan görüş bulanıcıdır. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тигизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок. Ысык Ата районунун кадастр мамлекеттик мекемесинин директору кармалды. УКМК тарабынан жер тармагындагы коррупциялык көрүнүштөрдү жоюу боюнча жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө 2001-2022 жылдар аралыгында Чүй-Токой чарбасы жана Чүй-Токмок кадастры тарабынан 150 гектардан 4 сотуга чейин аянттан 226 бирдик жер тилкелерине мамлекеттик актылар мыйзамсыз берилгени аныкталды. Аталган фактыларды текшерүүнүн жүрүшүндө кадастр мамлекеттик мекемесинин 1992, 1996, 1999, 2006 жылдарында Көлтөр Багбанчылык Шериктештигинин жана Чүй-Токой чарбасынын эмгек жамаатынын кеңешинин жасалма протоколдорун пайдалануу менен Гегети Көлтөр 1 токойчулугунун жана Токмок Көлтөр 2 токойчулугунун аймагында жайгашкан дача тилкелерин мыйзамсыз берүү фактысы боюнча кылмыш иши козголгон. Жыйынтыгында жалпы баасы 115.632.000 сомду түзгөн. 33.18 гектар жерге жеке менчик укугу боюнча 39 мамлекеттик акт мыйзамсыз берилгендиги аныкталды. 15 февральда бул факты боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүп, жазык процесстик кодексинин 96 беренесине ылайык. Ысык Ата районунун кадастр мамлекеттик мекемесинин директору кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Учурда бул ишке тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок.